Ассалому алейкум, ардактуу авто сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Көңүл буруңуздар, дагы бир сатыла турган унаа боюнча маалымат беребиз. Мерседес Бенз 210 кузов, лупарик, зайчик сатылат. Бул унаа 2000 жылы чыгарылган, объем 3,2. Унаанын абалы абдан жакшы. Бишкек шаарына катталган, 098 деген номурда. Дөңгөлөктөрү да жакшы, дискалары родной, титан. Автомат, левый руль. А салон болсо кара түстөгү кожаный салон. Мынакей, караңыздар, жыртылган эмес, тытылган эмес, баары жакшы. Жакса, сүйлөшөсүздөр. Бул унаанын мотору да жакшы, ходовой у да жакшы экен, андыктан сүйлөшө бересиздер. Баасы 5300 доллар. Албетте, кеми бар, кемитип сүйлөшсөңүздөр болот. А варианты болсо, минивен унаалар болсо, обмен ге сүйлөшөбүз дейт. Бул жагын караштырып келишиңиздер. Мынакей, левый руль, автомат, кнопкалардын баары иштейт экен. Телефондору 0556 33 22 20, 0705 87 09 27. Бул унаа унаа ээсинин үйүнүн астында турат. Дагы бир унаасы наракта турат, аны сатабы, сатпайбы, билбейм, сүйлөшүп көрүңүздөр. Мага пробеги тууралуу маалымат бербептир. Дөңгөлөктөрүнүн протекторлору деле жакшы эле экен, иштетсе болот, минсе болот. Сүйлөшүп көрүңүздөр, кимге болсо насип кылсын.